What's up, everyone? How you all doing? I hope you all doing okay. Саламатсыздарбы? Кандайсыздар? Today we're talking about "get", the verb "get", and the way it is used with some prepositions, some verbs, and some pronouns. Okay, so, but this is not all. This list is unlimited. Like, they're not unlimited, but there's more, but we're talking about the most common stuff here. Бул жерде биз көп кезигүүчү ушул "get" менен колдонулган предлогдор жана глагол жана атактооч жөнүндө сөз кылабыз. Okay, so let's begin. To get in, out, бул түшүнүктүү, э? To get in, out. Кирүү, чыгуу. To get in, кирүү, to get out, чыгуу. Мисалы үчүн, get in, кир. Get out, чык. Yeah? Get out of here. Бияктан чыгып кет. Да? To get down, to get up окшош эле тоже. Отуруу же жатуу, а бул туруу. To get down, мисалы үчүн, кинолордо көрүп каласыңар, "Get down!" Атып аткан Терминатор эмне дейт? "Get down!" дейт, да? To get down, то есть жат. Get up, тур. Еще ойгонуу, да? Туруу, ойгонуу билебиз. Get away. Get away деген бул бир жака кетүү. То есть негизи британский английскийде get away бул неме да, мындай эс алуу күндөрү бир жака чыгуу, там тоого чыгып келүү же бир жака барып келүү да. To get away, то есть негизи барып келип туруу. Бул еще жөнөкөй эле физикалык бир немени түшүндүрөт, кыймыл аракетти. To get away, ары туруу, то есть get away from me, да, менден ары турчу. Get away from me. To get along. To get along бул бирөө менен жакшы мамиледе болуу. To get along, бирөө менен сүйлөшө алуу, то есть бирөө менен жакшы мамиле кура алуу дегендей да. To get along, мисалы үчүн, обычно ушу to get along ден кийин мындай кошумча well with деген кетет да. To get along well with, да, бирөө менен жакшы мамиледе болуу, бирөө менен мына well, жакшы мамиледе болуу. То есть I get along well with my teacher, да, I get along well with my boss. Мен начальнигим менен жакшы мамиледемин. I get along well with everyone in this class, да. Мен бул класста баары менен жакшы мамиледемин, то есть жакшы сүйлөшөм да. Okay. To get going, бир нерсени, то есть жөнөө да, жөнөп кетүү. Мисалы үчүн, all right, let's get going. Макул, анда кеттик, анда жөнөйлүчү дегенди билдирет. Get going, let's get going, давай баштайлычы дегендейчи, жөнөп кетеличи. Let's get going. To get it. It деген бул жерде эч кандай неме билдирбейт. It деген ушул ойго чейин айтылган нерсени билдирет. Мисалы үчүн, менин апам мага кечкече "Суукта шапкаңды кийип жүргүн, баш кийимиңди кийип жүргүн" деп кечке айта берсе, айта берсе, мен эмне дейм? I get it, Mom, I get it. Апа, түшүндүм, түшүндүм, түшүндүм дегенди билдирет да. I get it, I get it, Mom. Же болбосо түшүнүп жатам да, түшүнүп жатам, түшүнүп жатам, все, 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 болду, айтпай эле кой деген. I get it деп айтканыңар все, я понял, мен түшүндүм деген да. Баягы еще бул немеси дагы бар да, болду, түшүндүм, башка айтпай деле койсоң боло берет дегенди дагы билдирет да. Анан мунун өткөн чагы да колдонсоңор, мисалы үчүн, got it десеңер, түшүндүм, болду, болду, түшүндүм, все дегенди да билдирет. Анан бул дагы бир нерсени билдирет. Бул мисалы үчүн, мен жасап койдум же болбосо мен алып коем, мен кылып коем дегенди да билдирет да. Мисалы үчүн, мен конкретный мисал айтайын. Телефон чалып атат, мисалы үчүн, апам алыста, э. Мен айтам: "I'll get it, I will get it" деген бул азыр мен алып коем, мен жооп берип коем дегенди билдирет да. То есть бул жерде обязательно жооп берип коем, тиги бул дебеш керек да. Мен кылам. Бул get ошондо универсалдуу глагол болуп калат да ушундай учурлардачы. I will get it, I'll get it. Же болбосо ресторанда отурсаңар, мен төлөйүнчү десе, Жок, все нормально, мен төлөйм, I got it, don't worry, I got it, I got it». То есть мен уже өткөн чак болду. I got it, все, я взял, все схвачено дегендейчи. Мен уже төлөйм, сен эме кылбай, уже чечилген деген ойду берет да ошол. То есть get ушундай бир глагол да. Бул өзү негизи get деген бир жерге жетүү, бир нерсеге жетүү да, to get. Мунун ар кандай формалары, биз азыр ушуларды эле талкууладык, бирок аябай көп да формаларычы. Бир нерсеге жетүү, бир нерсени алуу, бир нерсени сатып алуу, ушундай маанилерге ээ да бул get дегенчи. Азыр ушуларды жакшы освоить эткиле. Дагы бирден мисал. Мисалы үчүн, мен жумуштан саат 7де чыгам. I get out of work at 7. I get out of work at 7 да. I get out of work at 7 деп айтса болот. Мен эртең менен 7де турам. I get up at 7 o'clock in the morning да. Мен ар эс алуу күндөрү бир жака барып турам. I get away every weekend. I get away every weekend. Мен өзүмдүн начальнигим менен жакшы мамиледемин. I get along well with my boss да. Кеттик анда, тезирээк барып кирели. Let's get going, let's not be late и так далее. Мен сени түшүндүм. I got you. Бул жерде еще you десе болот да, сени. I got you, I got you да. Еще дагы бир момент бар. I got you деген я тебя прикрою дегендей да. I got you, то есть мен сени неме кылып коем, сени жаап коем дегендей да. То есть ойлонбо, я за тобой деген ойду берет. I got you, don't worry, I got you да.